Демек, Нургазы Джалалидин улу жана Шамшидин Израиль улу экотенгилемүсүндө азырынчанда Нургазы Джалалидин улунун бел болсун. Узунураак байлам кылган аны эми жөнүнө келтирүү үчүн балуандар өз кармаштарындагы башташат. Биз болсо албетте алардын дал ушул жерде жүрүштөрүн көрөбүз. Экотен биринчи разрядтагы спорт чеберлери кимиси жеңүүчү атагат сөзсүздө байкап көрөбүз. Бирок азырынча Шамшидин Израиль уулу тууралуу айта турган болсок, көк курчтан чыккан болбон ал 25 жашта. Ратык Сынатбаев атындагы спорт мектептин өкүлү, ал эми Нургазы Жалалидин уулу 31 жаштагы балбан жана алыш деген белги кимисинин мыкты алыша турганын дагы алдыда көрсөтөт. Чоң гана алыш деген белгилер бар. Сөзсүз түрдө активдүүлүктөр керек жана биз байкайлы Нургазы Жалалидин бир упайга ээ болду дагы. Мынтип эми бир упай айырмачылык менен алдыга чыга алды. Жана Шамшидин Израиль уулу тизелеп калды. Демек Нургазы Жалалидин уулунан бир упай жыйынтыгында 2-0 эсебинде Нургазы Жалалидин уулу алдыда. Жана ноокаттан келген палуан Нургазы Жалалидин уулу эмнени көрсөтөт же көрсөтөт деги сөз ата анасына сына калат. Дагы мынтип эми Шамшидин Израиль уулу 2 упайга ээ болот. Дагы эсеп 2-2. Айтор кантсе дагы дал ушул алыш күрөшүнүн эркин түрү классикалык түрүнө караганда бир аз эн эркин болгондуктан балуандар чалып жыгытып тээп чыгып айтор бир аз жандуураак күрөшүүдө. Жана Нургазы Жалалидин уулуна упай берилеби деген азыр чоң бир суроо турат. Демек калсын бир упай жашылга кайрадан 4-2 эсебинде азыр Нургазы Жалалидин уулу упайлар боюнча алдыга чыкты. Алыш деген белги бар жана Шамшидин Израиль уулу баачанда атаандашына түртүп баратып бутту коюп койсо эле анда үстүнө жыгылмак, бирок анда азырынча алган жок. Дагы Шамшидин Израиль уулу тескери атаандашынын мынтип аралыкты өткөнүн дагы көрдү. Нургазы Жалалидин уулу болсо чындыгында тажрыйбалуу балбан экен. Ал атаандашына соңуна чейин күтүп ал кандайдыр бир катаачылыкка жол берип кое турган болсо мына ошондо гана өзүнүн керектүү делген дагы жүрүштөрүн жасап жатат. Жаман эмес күч сарты, бирок бул ирет текке коротулду. Анткени атаандашыма жамбашка толук өтпөй калды. Ага жамбашка чабуулга жетишкен жок. Бир упай Шамшидинге жана эсептер болсо 4-3. Азыр Жалалидин уулу менен алыш деген белги бар жана мындан ары палуандар кандай күрөшөрүн дагы сөзсүздүрдө байкайбыз. Шамшидин Израиль уулунун умтулуусу, Нургазы Жалалидин уулу 2 упай алабы? 2 упай жашыла. Демек 2 упай жана 1 балл жашыла.
Эсеп 7-3. Кансе дагы байкайлы. Мына эки мүнөттөй убакыт артта калды. Шамшидин Израиль улунун кезектеги дагы бир импулсу жыйынтыксыз Нургазы Жалалидин улу. Айтор күчтү ортого салыш керек болчу, бирок салды болушунча анын көксөгөн максатына орунан чыккан жок. Бирок убакыт болсо барган сайын алдын көздөй жылпырат. Дагы балбандардын дал ушундай бири бирин ашыра чогулган жүрүштөрү албетте алардын ар бирине ыктымал. Шамшидин Израиль улуна кезектеги бир упай 7-4 жана биз 7-4 эсебиндеги эсеп менен балбандардын кармашын көрөбүз. Албетте Жалалидин улу азыр бутун кармаган менен эми баардыгы ордунда деп дагы ишенгибиз келет. Балбандардын кармашын байкайбыз. Дал ушул калысында өзгөчө кыйкырык бар экен, өзүңүздөр билесиздер. Аны дагы азыр сиздер менен бирдикте угабыз. Анан мына балбандар бири бирин белбоодон кармады. Дал ошол биз күткөн команданы берет. Мына команданын берилүүсү. Андан ары Нургазы Жалалидин улунун атаандашын чалуу болгон жүрүш оңдон чыккан жок бул ирет. Жана бали канча дагы Шамшидин Израиль улу азыр соңунда өзүнүн керектүү делген эки упайына ээ болду. Дагы 7-6 эсендеме каршылаштын кууп жетип барат. 16 секунда убакыт калат. Бул убакыт болсо кандай жыйынтыгын берерин дагы байкап көрөлү. Эмне жыйынтык болот? Ар биринин болгону бири бирине болуп көрбөгөндөй дагы колдордон кармаганы менен өзүнүн жүрүштөрүн дагы байкайлы. Жана дал ушул жерден балбандардын кармашы байкап көрөлү. Шамшидин Израиль улун мынтип атаандашынын ыкмасына түшүп калды. Дагы Нургазы Жалалидин улу 2 упайга ээ болот. Ал мынтип эми эсеп 9-6. Убакыт болсо өтө аз калды. Ушул жерден Шамшидин Израиль улу өзүнүн соңку жүрүшүн жасайт. Ал эмне жыйынтык алып келерин сиздер менен бирге албетте дал ушул 4 секундалык убакыттан кийин көрөбүз. Экөө бири бирин белбоодон алды. Дагы алыш деген белги бериле элек. Албетте белги берилгенден кийин гана жүрүштү жасоосу абзел. Алыш деген белги жана Шамшидин Израиль улу каршылашын өзүнүн ашыра жете алган жок. Дагы жыйынтыгына Нургазыга Нургазы Жалалидин улуна дагы бир упай кайрылып эсептер болсо 10-6. Жана 1 секундда бул эки балбан бири бирин курдан кармаганда эле жана баштоо белгиси берилгенде эле менимче соңуна чыгып калышы дагы ыктымал. Убакыт соңуна чыгат жана биз Нургазы Жалалидин улунун кийинки баскычка чыгуусун кутайбыз. Ар бириңизге чакырылган Жамалдинов Нуризбан Ош, Мисланбеков Бакберген Талас,
Исламбеков Бахтери. Ямадинов Нуристан. Кремль.